Жат, жата бер, кыргызым. Турганда эмне, кайра эле жатабыз да, жата бер, кыргызым. Карыз төлөгөндө эмне, кайра эле карызданабыз да, жата бергин. Тамак ичкенден кайра эле ач болосуң. Үй жыйнаганда эмне, кайра эле үй чачылат. Жумушка барбай эле кой, жата бер, жата бер. Кайра эле үйгө келесиң да, жата бер, жат, жата кой. Ононоюн десе, беркем, алтыным, жата бергин. Кыргызым, алтыным, берекем, кыргызым, тура кой, тур. Бүгүн суббота. Кыргыздын жаңы деми Гүлзат Мамытбек сүйлөп жатат. Суббота. Мен азыр үйдү тазаладым, жаткан жерин тазаладым, унитаз, туалеттин баарын тазаладым. Эми окууга кетип баратам. Мына, окууга чоң папкамды көтөрүп алып, окууга кетип баратам. Копенгагенде кар жаап атат. Кыш, кыш кыштай, кыз кызтай дегендей, бүт баары тең ордунда. Тура кой, тур. Суббота күнү, воскресенье күнү, любой күнү иш кылыш керек, любой. Миллионер эмессиңби? Миллионер боло элексиңби? Колуң көккө жете элекпи? Чоң иш кылышыбыз керек, алтыным, чоң, тынымсыз иштешибиз керек. Тура кой, бизди чоң чоң нерселер күтүп жатат.